өзгөчө абал режимин кайрадан киргизүү өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал өтө начарлап кетсе көрүлө турган акыркы чара болот. Бул тууралуу бүгүн өкмөт башчы Кубатбек Боронов билдирди. Коронавируска каршы ыкчам штабтын жыйынында сүйлөп жатып, Боронов өкмөт андай чарага барбоо үчүн колунан келген аракетин көрөрүн айтты. Ар бир адам санитардык талаптарды так аткарса, карантин киргизүүнүн зарылчылыгы болбой турганын белгиледи. Өкмөттүн маалыматына караганда, эпидемиологиялык абал Бишкекте, Ошто, Чүй жана Ош облустарында начар болуп турат. Вирус чуккандардын 50% бул инфекцияны кайдан жуктуруп алганын билбейт. Кыргызстанда COVID-19 инфекциясын аныктоочу жаңы лаборатория иштей баштады. Бул тууралуу бүгүн саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Анын айтымында улуттук фитизиатрия борборундагы республикалык референс лабораторияда 2 аппарат коюлган. Алар жыйын эксперттик масса боюнча иштейт. Ал жерде 1 сааттын ичинде 8 адамдан анализ алынып, жыйынтыгы 99% так чыгат. Буга чейин бул ыкма коронавирус үчүн колдонулбаган, себеби ал жердеги аппараттар кургак учуктуу жана ага рифампицинден күчү жетпей калган түрлөрүн аныктоодо колдонулчу. Бириккен улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын жардам менен картридждер алынып келинди. 6550 картридж менен ошончо адамды камтыса болот. 1 саат ичинде анализинин жыйынтыгы чыгат, деди Каратаев. Кыргызстанда анализинен коронавирус табылбаган, бирок клиникалык белгилери боюнча окшош дартка чалдыккандар үчүн кошумча орундар ачылууда. Бүгүндөн тартып Чүйдүн Воронцовка айылындагы курортология жана калыбына келтирип дарылоо боюнча Кыргыз илимий изилдөө институтунда 300'дөн ашуун орун ачылганын саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Мындан тышкары Каратаевдин айтымында Бишкектеги номер 1 оорукунанын бир корпусу пневмония болуп ооруп жаткандарды кабыл алууга даярдалып жатат. Президенттик аппараттын дагы 8 кызматкеринен COVID-19 аныкталды. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүдө алардын буга чейин коронавирус аныкталган кызматкерлер менен байланышта болгону айтылат. Делегация өкүлдөрүнөн коронавирус табылгандан кийин президенттик аппараттын бардык кызматкерлери анализ тапшырышкан. Анализдердин жыйынтыгы боюнча аппаратта иштеген 8 кишиде коронавирус бар экени такталды, бирок бул илдеттин мүнөзү жана биринчи анализдеги күмөндүү учурлары эске алынып, бардык кызматкерлер кайрадан анализ тапшырышат. Ага жараша жыйынтыктар өзгөрүшү мүмкүн деп айтылат билдирмеде. Коронавирус табылган кызматкерлер оору белгиси жок өтүп жаткандыктан алар үйдө оочолонуп дарылана турганы кошумчаланды. Алай футбол клубунун оюнчусунан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу команданын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, дарыгер айрым футболчулардын дене табы көтөрүлгөнүн байкап, медициналык текшерүүдөн өткөргөн. Жыйынтыгында бир оюнчуда коронавирус тастыкталган. Ал оюнчу менен байланышта болгон 20 адам 9-июлга чейин обсервацияга алынды. Ош шаардык мэриясынын бир кызматкерине COVID-19 жуккан аныкталды. Бул туурасында аталган муниципалитеттин маалымат кызматынын жетекчиси Азамат Абсатаров билдирди. Анын айтымында коронавируска кабылган кызматкер менен байланышта болгон жумушчулар обсервацияга алынып, мэриянын аппаратында иштегендер анализ тапшырышты. Эске сала кетсек, бүгүн 26-июнга карата Ош шаарында COVID-19 инфекциясынын жаңы 47 учуру катталып, жалпы 500 адамга жетти. Борбор каладагы кафелердин жана соода жайларынын иш убактысына чектөө киргизүү каралууда. Бул туурасында Бишкектин биринчи вице-мери Алмаз Бакетаев республикалык штабтын жыйынында билдирди. Ал мэрия дезинфекциялоо максатында коомдук тамактануу жайларынын жана соода түйүндөрүнүн ишин саат 22:00 чейин чектөө пландалып жатканын маалымдаган. Ошондой эле жыйында Бишкек шаарында эпидемиологиялык кырдаал оорлошуп жатканы айтылган. Соңку бир сутканын ичинде Борбор калада 105 адам коронавируска кабылганы белгилүү болду. Өзбекистанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 7228 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 230 учур катталган. Ал эми 202 бейтап билдеттен айыгып ооруканадан чыгарылды. Өзбекистанда карантин 1 августка чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. Россия келерки жылы эмгек визасы менен кирип иштеген мигранттардын санын 40 000 кыскартууну пландап жатат. Бул тууралуу мыйзам долбоору нормативдик укуктук актылар боюнча федералдык порталда жарыяланды. 2020-жылы Россия эмгек визасы аркылуу иштөөгө 144 000 адамга уруксат берсе, 2021-жылы бул көрсөткүч 104 000 гана жетти. Бирок бул чектөөлөр бардык мигранттарга бирдей тиешелүү эмес. Өзбекистан, Кыргызстан, Тажикстан, Армения, Молдова, Казакстан сыяктуу визасыз өлкөлөрдөн кирген мигранттар мурдагыдай тартипте иштей алат деп айтылат билдирүүдө.
Ысык Көл облусунун Каракол шаарында жол кырсыгынан каза болгон киши автоунааны айдай качкан аныкталды. Бул тууралуу Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Эске салсак, 26-июнь күнү саат 3-4 чамасында Audi алты үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу Каракол Престиж шаарчасын көздөй бара жатып, рульду башкара албай жолдон чыгып, бакты сүзгөн. Кырсыктын кесепетинен айдоочу каза болуп, 18 жаштагы жигит оор жаракат алган. Жалал-Абадта тилемчилерге рейд өттү. Бул тууралуу Жалал-Абад облустук милициясынын басмасөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, Жалал-Абад шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан коронавирус илдетинин жайылышынын алдын алуу багытында коомдук жайларга тилемчилик менен алектенген жарандарга рейд өтүп, алардын жашаган жерлери текшерилди. Рейдтин жүрүшүндө 12 жаран балдар менен сырттан келишип тилемчилик кылары аныкталды. Алардын өздүктөрү такталып, Ош облусунун Карасуу районуна тиешелүү кызматтардын коштоосунда санитардык нормаларды жана жеке гигиеналык эрежелерди сактоо менен жеткирилди. Түштүк аймагындагы май жана газ коюучу жайлар 1-июлга чейин автоматташтырылган эсеп системасына өтүүгө даяр эмес. Эгер коюлган мөөнөт узартылбаса, 70% АЗС-тер ишин токтотот. Мындай пикирин бүгүн Жалал-Абад, Ош, Баткен облусундагы май коюучу жайлардын өкүлдөрү айтып чыгышты. Компания өкүлдөрүнүн айтымында май коюучу жайларга автоматташтырылган эсеп системасын орнотуунун мөөнөтүн узартуу керек. Жабдыктар чет жерден сатылып алынгандыктан карантин учурунда ишкерлерге кыйын болууда. Анында система ишке кирсе, күйүүчү майга болгон баа өсөт деген божомолдор бар. 29-июнда Бишкек шаарында сөз эркиндиги үчүн Реакция 3.0 деп аталган акция өтөт. Катышуучулар жарандык жүрүшкө чыгат. Бул тууралуу активист Нурсултан Кубанов билдирди. Акцияга чыккандар интернетти көзөмөлдөө боюнча Жогорку Кеңеш кабыл алган мыйзам долбооруна каршылыгын билдирип, президентти мыйзамга кол койбого чакырышат. Кошумчалай кетсек, кечээ Жогорку Кеңеш маалыматты манипуляция жөнүндө мыйзам долбоорун 2-чи жана 3-чү окуудан колдоп берди. Анда 79 ООА десе 10 гана депутат каршы чыкты. Кыргызстан жакынкы кошуна республикалардан айырмаланып, 1-июлдан тартып Европа биримдигинин аймагына кирүүгө уруксат берилүүчү өлкөлөрдүн баштапкы тизмесине кирген жок. Бул тууралуу маалыматты Евроньюз агенттиги жарыялап, тизме 25-июнда Брюсселде уюмдун өкүлдөрүнүн жыйынында талкууланганын кабарлады. Бейшенби күнү европалык чиновниктер кайсы өлкөлөргө уруксат берилбей турганы боюнча бир пикирге келе алышкан жок. Ошону менен катар Евроньюз агенттигинин Европа биримдигиндеги жеке булактары уюмдун тышкы чек арасы 1-июлдан тартып ачыларынан көмөнү бар экен айтышты. Уруксат берилген жаткан өлкөлөрдүн тизмесинде 50 ашуун мамлекет бар. Кыргызстандын аймактагы кошуналары Казакстан, Таджикстан, Түркменстан жана Өзбекстан бул тизмеге кирди.